Заводты биринчи вице-премьер-министр Мухаммед Калый Абулгазиев менен германиялык инвестор Лента кесип ачты. Немис инвесторлорун Кыргызстандагы ишкерлерге карата жагымдуу климат кызыктырган. Алар ири өлчөмдөгү каражат салып, завод тез арада курулган. Ишкана ээси бир жылда 20 миллион долларлык продукция өндүрүлүп, чет өлкөлөргө сатылат деп билдирди. Немис компания аларда мындай өндүрүштөр көп. Кореяда бар, Малайзияда бар, Тайваньда бар. Биз алар менен көп жылдан бери мындай мамиле түзүп жүрөбүз. Анан ошо аларды көндүрдүк бияка да ачкыла деп. Жалпы батареялардын баары биз экспортко кетиребиз. 100% экспортко. Бул ишканада эң биринчи кезекте тазалыкты сактоо керек. Баш кийим кийип, кол кап тагынып, ак халат кийип, андан сырткары көзөйнек тагынуу зарыл. Анткени күн батареясын жасоо учурунда модулга чаң жукса, күндүн энергиясын өткөрүүдө тоскоолдуктар жаралат. Мындай ишкана Борбор Азияда, анын ичинде Кыргызстанда биринчи ирет ачылып отурат. Жаңы ачылган ишканада 50 чакты жумушчу орун түзүлгөн. Орточо айлык маянасы 30 000 сомго жетет. Кылдаттыкты талап кылган жумушта бардык шарттар түзүлгөн. Шартыбыз жакшы эле. Биз да шаардан алып келет, алып кетет кечинде. Столовый бар биякта, таза. Немистердикиндей условия, обеди бар, немеси бар. Кофе брейк деп коет биякта, 15 минуттук перерывтар бар бизде. Ошо шарттар жакшы эле. Кыргызстандын ИИБге мүчө болушу сырттагы инвесторлорду тартууга мүмкүнчүлүк жаратып отурат. Алар Кыргызстанга инвестиция алып келип, өндүрүлгөн товар же продукцияларды 180 миллион адамдан турган рынокко чыгарууну көздөйт. Анын баары биздин өлкөгө пайда алып келет. Бир жылдын ичинде биздин өлкө экономикалык бирдикке киргенден бери Кытай мамлекетинен, чыгыш өлкөлөрүнөн, Европа мамлекеттеринен, Азия мамлекеттеринен абдан көп инвесторлор келип атат. Себеби дегенде өзүн чыгарган товарларын сатканга мүмкүнчүлүк көп деп азыр келип атышат. Эркин экономикалык аймакта ИИБге мүчө өлкөлөргө өзгөчө жеңилдик каралган. Шарттар түзүлгөн бизде бул Евразияга кирген 5 мамлекеттин ичинен дагы Кыргызстанда бул жеңилдиктер өлкөтөлөр. Бизде эң либеральный да Кыргызстандыкы барган. Мисалы Белоруссияда субъектсиз болуп кириш үчүн 1 миллион евро депозитке коюш керек экен. А бизде бизнес проектиңди алып келип жасап, анан жердин арендасын төлөп эле алып иштеп атасың. Бардык жагынан жеңилдиктер каралган. Завод жасаган батареяга суроо талап жогору болсо, анда продукция арбын чыга баштайт экен. Анда дагы кошумча жумуш орун түзүлүп, казынага түшчү салык көбөйөт. Уламбек Тиканбаев, Эсен Турабыкеев, Коомдук 1-канал.